Арбаңыздар Манас телеканалыбыздың көрермандары жана биздин социалдык тармактагы катталуучуларыбыз. Google Tree экранда түркүн түстүү бейнелерди ачып берген автопортрет программасы. Ал эми биздин бүгүнкү коногубуз маданияттын мыкты кызматкери, таланттуу урчайым, жүзүндө уяшасы менен студиябызды көрүктөп турган Үмүтай Абдашева. Саламатсызбы? Кош келдиңиз. Кош келдик. Кош болду. Кандай келе алдыңыз? Абдан сонун. Ала, чындыгында элеп-желеп болуп, шашып, айтылгандан бери студент күндөрүмдү эске салат экенмин деп аябай кызыгып шашып келдим. Абдан сонун. Программанын максаты менен тааныштырып өтөйүн. Ар түрдүү тармакта коомчулукка белгилүү болгон инсандар менен жакындан таанышуу, аны аты айтып тургандай эле жалпы көрөрман көрөрмандарыңызга бейнеңизди ачып берүү. Акыркы жаңылыктарыңыздан баштайлы анда. Чыгармачылыгыңызда кандай жаңылыктар болуп жатат? Эми жаңы жылга чейин билек түрүп иштедик. Болгон баягы жаңы жылдык кечелерге катыштык, съемкаларга тартылдык дегендей. Андан кийин ден соолугума байланыштуу ошо бир эки ай бою азыркы күнгө чейин ошо ден соолук менен эле күрөшүп келатам. Өзүм дагы, апам дагы ооруп, экөөбүз армак-сармак бири бирибизге эркелешип жүрөбүз. Андан кийин бир аптадан бери эле кайрадан баш көтөрүп чыгармачылыкка киришип баштадым. Анан чыгармачылыкта деп калбадыңарбы? Негизи менин куржунумда ырлар аябай эле көп. Анан жаздырайын деп жүргөн ырлардын бири ошо адашкан жамгыр деген жакшы ырды буюрса жаздырайын деп отурам. Ден соолук каалайбыз. Анан программанын негизги максаты бул ошол айтып өтпөдүңбү сиздин бейнеңизди чагылдырып берүү депчи. Балалыгыңызга баштай эле, балалыгыңызга кайтып барып, балалыгыңыз, окуучулук күндөрүңүз, балалык кыялдарыңызда. Мен бала кезди Ысык Көл областындагы Тоң районундагы Карагоо деген айылда өткөрдүм. Кичинекей мен эле ошол жакта болуп, ишке чыгып, эшиктен үйгө кирип, үйдүн жумушун аткарып, анткени неберелерден ошо мен гана болгондуктан тайнетайтамды дагы ата апа деп көнүп калгам. Анан мен аябай бактылуу балалыкты кечирдим десем болот. Анткени азыркы кичинекей наристелер көрбөгөн балалык күндөрдү мен көрдүм десем болот. Анткени баягы азыркылар телефон менен эле алек болушат, же болбосо бала бакчага барып ошол менен эле өткөрүшөт. Баягы парктарга барып анан биз болсо баягы чаң топурак болуп көчөдө ойноп ошол эле жашмак, саратан кармамай мисалы тошо той болуп калган күндөрдө мындай өзүбүздүн балалык бир салттарыбыз бар болчу, чегирткени кармап анан согончокко сүйкө болсо ошо бат чуркайт деген ишеним бар болчу кандайдыр бир. Анан ошолорду сүйкө болуп жарышып дегендей. Анан мисалы бактарга чыгып алып ойночубуз, жалбырактарын үзүп алып акча деп чогултуп, эми андай азыр жок да такырчы. Ооба, эң сонун балалыктар ошол жакта эле. Баягы топурактардан камыр журуп, аял күйөсү болуп ойночубуз дегендей, жолук салмай ак терек көк терек. Анан кечинде мисалы уй тоскону барабыз, мал тоскону барабыз деп жаштар, классташтар, куруп балдаштар чогулуп барып волейбол ойночубуз, футбол ойночубуз, резинка ойночубуз, фар ойночубуз дегендей маг ойночубуз, чикит деген оюндар бар болчу. Аларды канчалык деңгээлде азыркы балдар билет, түшүнөт билбейм. Ошондой болгон. Анан апам болсо баягы кол өнөрчү болчу. Баягы койдон жүн кандай кыркылып алынып анан ошол ала киз шырдак болуп жип болуп даярдалганга чейинки процесстин баарын үйрөнүп апам менен кошо талашып үйрөнгөм десем болот. Курак курамай, ошондой эле кол машинага шырдак шырымай. Мен таятамдын да апасын көрүп калгандыктан апам чоң эне баягы шырдак шырып отурганда аны менен дагы жөрмөп шырып ийнесинин теменесин саптап берип дегендей айтор аябай эле сонун балалыгым болгон. Анан окуучулук күндөрүңүз кандай өттү? Кандай окудуңуз? Окуучулук күндөрүм мен аябай кой оозунан чогулбаган момун кыз болчумун. Такыр сүйлөчү эмесмин, сабакка түз барып түз келчүмүн. Анан кийинчерээк эле ачылып кетиптирсиң деп айтышты классташтарым. Марксте ошол Карагоо айылында мурун аты Маркс болчу. 6 классты бүтүп анан балыкчыга келдим. Балыкчыда
номер 4-нчү гимназия мектебинде окудум. Ошол 7-нчи класстан баштап Комузга катышып музыкалык мектепке бардым. Анан ошондон тарта Комуз чертип бардагандан тарта баягы жан дүйнөм ачылды көрүнөт. Мектептеги, шаардагы, областтагы, өлкөдөгү маданий иш-чараларга катышуу менен күндөрүм өткөн. Мен тамашалап баткам 2 күндөн беричи. Мен өзүмдү өлүп калган сыяктуу эле залкар сезатам депчи. Себеп дегенде жалаң гана ушундай программаларга чакыруу көп түшөт да анан ушул жашка чейинки өмүрүм эле аябай сыйбайт экен бир 2 саатка дагы депчи, 3 саатка дагы депчи. Ансы арындай кандай десем, окуучулук күндөрдө окууга да жетишчүмүн, ырдаганга да жетишчүмүн. Анан өзүмдү баягы башкалардын көз карашы менен дагы угуп, анан мен көп эле иш кылып койгон турбаймынбы деген ой келип атат да. Ошол кыялымда ырчы болом дечимин. Ырчы дагы болдум. Мен негизи кыялданган кыялымдын баары акычкисине чейин аткарылып бүттү да. Эми жаңы кыялдарды түзүш керек болуп жатат. Жаңы кыял деп калганыбызбы? Кандай кыялдарды түзүп атасыз? Эми азыркы оюмдагыларды кыял деп деле айтууга мүмкүн эмес, анткени аларга буйурса убактында өтүшү менен пландап эле жетсе болот, максат деп айта алам. Анан кыял эми космоско учуу деген кыял болушу мүмкүн. Океандын түбүндө бир ай жашап келсем деген сыяктуу кыялдар болушу мүмкүн да. Анан канат байлап асманга учсам дегендей. Демек дагы деле баалык кыял, байыл сезим. Ооба, аябай кыял кечмин өзүмчө. Абдан сонун. Эми балалыктан кийин окуучу болдук, окуучулук күндөрдөн кийин студенттик күндөргө келели. Студенттик күндөр дегенде жүзүм аябай жылмаюу келет. Окууну бүтүп, каяка тапшырам деп ошо Кыргыз Түркманасы университетин алгач эле тандап, ушака келип тест тапшырып өткөм. Анан дагы 2-3 жогорку окуу жайына өтүп, ал тургай ал жакка тапшырып да койгом. Анан бул жактын жыйынтыгы кийинчерээк чыккандыктан кайра эми ошол Манас университетинен чалып, сиз Манас университетине өттүңүз деген сүйлөмдү укканда мен ушунчалык ошол дагы деле көз алдымда да аябай сүйүнгөм да, тим эле бакырып, эми маанайым суз эле жүргөн болчумун короодо, анан сен чакырып атат, барсам эле ушундай сөздү айтты анан. Аябай сүйүнүп короодо жумушчулар иштеп жүргөн, иш кылса ура эле ура деп аябай бакыргам да. Анан тегил жактан документимди алып келип бул жака тапшырып, анан 5 жыл окудум эл катары. Бул жерде анда консерватория жаңы ачылып аткан болчу. Ал жака тапшырган студенттер даярдоо курсунда окучу. Мен болсо баягы башынан эле ырдап Комуз чертип келгендиктен бул университеттин дагы иш чараларына аябай эле көп катыштым. Фольклордук ансамбль бар болчу, ошол комузчу Эльвира Насрамбекова жетектечү. Ал дагы эжем аябай кызыктыруу менен үйрөтчү, болгон күйлөрдү дагы тастыктап дагы чертип, анан Айнура деген эже келип калды. Ал эже менен дагы бирге иштешип, бирге бир ансамбльда аябай көп ийгиликтерди жараттык десем болот. Андан сырткары Бишкектеги баягы жаңы тааныштарды күтүп, түнү менен ырдап коноктордо жүрсөм, эртең менен Ошолбайдан эле кайра сабакка келип отуруп калчумун. Анан менин даярдоо курсунда бир нече мугалимдерим болгон. Анан ошолордун бири Бурханеттин Чакыжы деген агай. Абдан сонун. Чындыгында эле билген эмесмин. Экөөбүздүн кураторубуз бир экен. Даярдоо курсунда. Абдан сүйүнүп атам чындыгында. Анан ал тамашалап калчу. Чиркин сөзлү кыз депчи. Агайыбыз баягы тамаша чын сүйлөгөн эмеспи? Чиркин сөзлү кызымыз деп анан баягы класстан класска чакырып ырдатышчы. Анан азыркылар деле кийинчерээк айтып калат, билесиңби, мурда биздин класска да келип ырдап кеткенсиң депчи, баягы агайлар чакырып таанытып ушундай болчу да. Анан бул жердеги ошол Нооруз майрамдары өзгөчө бир чоң программада өтчү. Ошол жерде алып баруучулук кызматты дагы аткарып болчумун. Анан кызык күндөр бир жолу алып баруучулук кызматты аткарып атып, Кемеңгер деген биздин клубубуз бар болчу. Анан сахнага ректорду чакырыш керек болчу. Анан
Сибахаттин балжы. Болчу да анан мен болсом. Сахнее. Сайын. Сибахаттин фалжы да ведеди рустатпайм бу десем эле кыран каткы күлүшү эле залда отургандардын баары күлүп калышты анан. Мен ал учурда түшүнгөн жокмун. Агай деле келип салам берип, күлүп жайнап сүйлөп түшүп кетти анан. Кийин жанымдагы Adilet деген өкөз аткарып, эме Adilet Orozbayev деген досум өкөз алып барып аткан сынан. Кийин ошо күлкү кылып элге айтып берип атат да, фалжы депчи. Сен бакыт фалжы. Анан кийин тактап биле атпаймын. Чындыгында мен ошону элес албаптырмын да. Ушундай окуялар болгон. Дагы башка кандай кызыктуу күндөр өттү негизи эле? Даярдоо курсунда баягы биз баарыбыз билебиз. Жаңы келгенде баарыбыз тең түркчөнү билбейбиз да. Анан жана сиз сыяктуу эле абалга баарыбыз эле туш болобуз. Дагы кандай кызыктар болчу эле сиздерде? Эми кызыктар тилден деле кыйналган жокпуз. Жакшы-жакшы мугалимдер сабак өткөн. Анан мен ошол кызык жер эле ошол студенттик доор деле мен сүрүптүрмүн деп калам да. Анткени баягы кыран каткы, анан жатаканада жашайм. Жатаканада кечкурун күгүмдө жайдын кечинде ырдап берчи деп аябай сыранышчы ошол учурда беседкага чыгып алып комуз менен ырдачумун да. Анан ар өткөн бери өткөндүн баары же болбосо айтып калышат терезеден да карап аябай кунт коюп окчубуз депчи. Ошол күндөр эсимде калыптыр. Анан футбол аянтчасында дагы чоң майрамдар болчу, спорт майрамдары болчу. Анан шарка ярышмасы деген болчу. Ошондо даярдоо курсунда катышкам. Мен анда Хаят Байрам болса деген чыгарманы бул жерде ошо консерваториянын мугалимдери үйрөтүп, анан ошону ырдагам. Бирок мен каалаган орунга баягы албай калгам да. Анан ошол жерде Оф-оф деген чыгарманы бир Гүлсара деген кыз болуш керек аткарган. Ошондон тарта ошолорду жакшы көрүп, азыркы күнгө чейин ырдап келем. Ошондо 2008 болсо, азыр 2024 жыл. Ошондон бери азыркы Кыргызстандагы ар бир экинчи ырчы ошолорду жаттап ырдашат. Анан мен да күлүп калам. Ушулар менен карымай болдум депчи. Эфирге барсаң, радио телевиденияга барсаң деле, той топур жакшылыкка барсаң деле оф-офту ырдатмайын кетишип кетти да. Биз дагы ошол ырдан анан албетте клиптен күтүп калабыз. Негизи ойлор болду эле убагында. Баягы атайын жаздырып болгон, бирок деген ошо эме мындай плагиат болуп калабы, анан башка ырчынын ырын ырдаган болуп калабы деген сыяктуу эле жүрчүмүн. Сиз аябай ой салдыңыз мага. Чынтыгында ошону кыргызчалатып дагы жаздыргам ал тургай ошондой ой келипчи. Ошо Эрнист Түмөнбаев деген акын аябай көңүлүмдөн дагы аябай сонун кылып жазып берген жан дүйнөмдү ачып жок жок деген темада. Буюрса анда ошолорду жаздырыш керек. Улуу кулат экенбиз. Ооба. Чыгармачылыкка же болбосо чоң сахнага кадамдарыңыз кандай болду? Кайсы жылдары башталды? Кантип барып калдыңыз? Ошо айтып өткөндөй эле 2008, 2013 жылдары бул жерде окусам, анан акыркы курста турмушка чыгып кеттим. Анан бала мен 2 жылдай үйдө отуруп, анан баягы теменени капка салса деле тешип чыгат дегендей кайрадан ырчылыкка, ырчылыкты дегдеп Кыргыз мамлекеттик маданият жана искусство университетине тапшырдым Бүбүсара Бешиналиева атындагы 2015 жылы. Анан ошол жерден баягы ырчылардын казанына түшкөндөн кийин ырдаш керек болуп калат. Анан ошондо 2016 жылы алгачкы ырларымды жаздырып ошол жылы жанагы сиз айтып аткан кызыл гүл болуп жайнайсың деген ырды жаздырып ошого клип тарттырып ошол менен баштагам. Анан ошол күндөн ушул күнгө чейин ырчылык менен эле шугулданып жүрөм. Бул талант сизге кимден өткөн? Кайсы жактан келди? Эми мамам мырдайт да. Мамам мырдайт, бир аз комуз чертет, анан тамашалап калат. Мен үмүт бар жерде ырдабайм. Мен өнөрүмдү үмүткө өткөрүп бергем депчи. Андан мурунку ата тектеримди ошо кызыгып баштадым эми. Балким мурун ошондой баягы
6-7 аталарында бардыр депчи. Апам ырдап калчу, өмүрү деген деп анан биринчи ырларда жанагы апа бак жолук салынып деп ошо апам үйрөткөндө анда кумсерчимесин айылда жүргөн кезде ошо апамдын ырдагандарын угуп калчумун. Анан жамактап дагы ырдап койгондорун билем эсимде. Ырчылыкты тандагандан кийин сиз үчүн эң кыйын эмне болду? Кыйын деп айтпайм, Кудайга шүгүр. Анткени мен ырдап баштагандан тарта эле эки жакка чакыруулар көп болду. Анын артыкчылыгын ушул комуз черткеним, анан кыргыздын салттуу ырларын ырдаганымдан улам деп билем да. Анан баягы түркчө билген себебинен дагы Түркияга аябай көп чакыруулар түштү. Анан чет өлкөгө барып келгенден кийин радио телевидениялар байма-бай чакырып, байма-бай өнөрүмдү элге жеткирүүдө чоң салым кошту. Ошентип эле таанылып кеттим десем болот да. Анан эң биринчи кадамым клиптерден дагы эме болду. Комузду жана аккорд менен гитарадай кылып чертип, жылдар өтсүн арадан деген чыгарманы ырдаганым. Ал убакта сенсорный телефондор деле чыга элек болчу, интернет деле анча өнүккөн эмес болчу, Одноклассник, YouTube эле бар болчу. Аябай баягы тарады да. Ал тургай мен өзүм кийинчерээк эле ошол видеомду көрүш үчүн катталып социалдык тармакка. Анан көргөм да комментарийлер ушунчалык жагымдуу, бир жумалап окугам десем болот, күндүр-түндүр ушунчалык жагымдуу комментарийлер болгон. Анан ошол дагы мени алга сүрөдү. Эч кандай тоскоолдук да болгон жок чындыгында. Анан аябай тиленем, ушу жалган жаладан сактаса экен, ушул кашыктап чогулткан кадыр баркымды төгүп алчу учурлар болбосо экен. Анан элге дагы көп кайрылып айтам, эгерде көп баратсам же болбосо бир катачылык кылып баратсам этегимден тартып түздөп койчу силерсиздер деп. Анан ошондой учур дагы болгон. Мен дайыма кыргыз көйнөк кийип, үкү топу кийип, ушинтип эми элдин айтуусунча ыймандуу кийинип жүргөн ырчылардын катарындамын да. Анан бир жолу аябай баягы кыска кийинип анан бийлеп ырдагым келди да. Анан спорт ордосуна бир концертке ошентип чыктым. Жеңи жок көйнөк, кыска көйнөк, анан бийик така, чачымды болсо кыркып салгам. Баягы өрүп жүрчүмүн да дайыма озоң кылып кара болчу. Анан ал учурда кенденби билбейм, чачым дагы ак да, ак чач көп. Анан ошол билинбей калсын деген өңүт деле максат деле чачым блондинка болуп калган кыскасы. Анан ошол видеону интернетке киргизсем элдердин баары жазды: Үмүтай, сен жакшы ырчысың деп жүрсөк, сен деле көптүн бири турбайсыңбы, бул эмне, мен бул эмне депчи. Анан ошондо анан кайра эсиме келе түштүм. Анан тиги Мээрим Карпова дагы ырчы эже айтып калат: карганы туурап каздын буту сыныптыр болбой, сен салттуу ырларды ырдаган жарашат. Сен улуттук колоритте кийинип, улуттук колориттеги ырлар деле ырда, сенин тембриң да ушундай сонун депчи. Анан ошо кайра эле ушул калыпка келип калдыңыз э. Эгерде ошол учурда элдер туура кабыл алса же жакшы кабыл алса, ошол тарапта ошол өңүттө кетмек белеңиз? Балким баягы айтпаса эле өз билгениңди кыласың да. Көп айтышат, мисалы эки жакка чакырып калганда деле комузду албай барсам, кана комузуң деп саламдашардан мурун айтат да. Анткени дайыма комуз жанында болот. Мына сиз сыяктуу. Биз дагы издеп калдык ооба комузуңузду. Анан комуз деп калдык, негизи эле аспаптар ар бир элдин маданиятында өзгөчө орунду ээлейт эмеспи? Биздин дагы салттуу аспаптарыбыздан же болбосо балким башка өлкөнүн, башка элдин, башка маданияттын дагы аспаптарын билеттирсиз да. Канча аспаптын түрүн ойногонду билесиз? Искусстводо окуп жүргөндө бизге предмет катары чопочор, оз комуз, кылгыяк, сыбызгы кирчү. Ошолорду мындай учкай эле үйрөнүп калганбыз, бирок тереңден үйрөнгөн жокпуз. А комузду мен ошо 7-нчи класстан баштап музыкалык мектепте окудум. Комуз менен келтам, анан гитарадан бир аз билем,
Аны бай эл алдына чертип чыга элекмин, үйдөн достордун жанында бир аз ойноп бардап коём. Анан саз багламаны эме комуздун буросуна бурап анан ырдаган жайларым бар. Анткени ошо кадимкене биз билген комуздай эле чыгат эле добушу. Жоо, добушу эме башкача чыгат, анткени ал зым башкача да эмесе кылыч, а биздики жип, жибек жип. Анан үнү башкача чыкканы менен баягы чертилишин мен кыргызчага салып алгам да, бирок ал деген 5 кылдуу, 7 кылдуу да, биздики 3 эле кылдуу. Анан түркчөрлөрдү ырдап калам, кыргызчөрлөрдү деле ырдап калам. Өзүмдө жок болгондуктан көп чертпейм, анан ошо жана Турцияга көп барам деп атпаймынбы. Ал жакта фестивалдарга бардым эл аралык. Анан Алтургай турнеде болуп келдим 2 ай, 3 ай катары менен ар бир шаардын шаардык оркестрлеринин коштоосунда түркчө, түрк эл ырларын жана кыргыз ырларын комуз менен ырдап. Түрк тили деп калдык. Мындан башка да кайсы, канча тилде ырдаганды билесиз? Кайсы тилдерде ырдай аласыз? Мен башынан эле кайсыл өлкөгө барсам, ошол өлкөнүн 1-2 ырларын жатап келчүмүн. Анан кийин жанагы оф-оф деп калдык. Оф-офту ар бир экинчи ыр чырдап калды деп калдык. Анан баягы кулак салуугасың да, уксаң угулуш боюнча жаттап алып, кээ бирөө тура эмес ырдап, баягы тил билгенден кийин ал оор коюп көрүнүп калат экен да. Анан ошондон улам ойлонуп калдым, мен деле мынтип угуп жаттаганым менен балким тура эмес айтып атам. Ал тилди билген элге же ошол улуттун элине угулуп калса аябай уят болом да деп кийинчерээк ырдабай калдым да. Ошол эле французча, итальянча, англисче, орусча, казакча, уйгурча, тажикче, тектеш тилдердин баарын деле ырдайм, өзбекче, негизинде кыргызча анан түркчө ырдайм. Ардактуу көрөрмандарыбыз, сиздер Манас телеканалында автопортрет программасын көрүп жатасыздар. Бүгүнкү программабыздын коногу маданияттын мыкты кызматкери ырчы Үмүтай Абдышеванын алгачкы эмгектеринен болгон Кызыл гүл болуп жайнайсың аттуу чыгармасына көңүлүңүздөрдү бурабыз жана биз программабызды андан кийин улантабыз. Yeah.
Ардакты көрөрмандар, биз программабызды улантабыз. Дал ушул кызыл гүл болуп жайнайсың деген РД баягы клибин көрүп жатканда дагы эфир сыртында сүйлөшүп калдык. Кызыктар абдан көп экен. Аны дагы элге айтып бергим келип турат. Сизден сөз оозуңуздан уккум келип турат. Ооба. Чыгармачылыкка кадам таштаган эң биринчи Ак жол той чыгарма. Элдигир сөзү дагы, ону дагы элдики. Анан Ырыс Окенова деген атактуу режиссер. Кино режиссер, продюсер же бар. Анан Үмүтай эртең КТРде Ала тоо таңшит программасында Норуз тартылат, Норузга карата съемка болот. Элди ырдайсың, комуз менен ырдайсың деди. Анан мен баягыдай эле да оюм, кеч келе комуз менен ырдай беремби деген ой келди дагы. Анан кечинде эле бардым. Аранжировщикке барып, кайсыр бар эле деп ошол жерден Ала тоо таңшитти ачтык дагы. Карасак ылайыктуу ушулар бар экен. Ушуну жаздырабыз деп аранжировкасына буйрутма берип кеттим. Таң атпай бардым. Бар эле үнүн жаздырдык. Анан жарка төлөктөрдөн ырдап калдык. Мындай түнү менен жазылып даярдалган чыгармада жанагы кадимки эле Мурат Кекили ырдаган Тутамас дегендер барго. Ошолор деле баягы бир диск чыгармай болушат. Анан бир ыр жетпей калат да. Анан ар бир эле давай ошол мүнөтүн толтуруп койчу деп ошолорду жаздырып коюшат. Дүйнөгө таанылган ыр болду да. Бул ыр деле ошо сыяктуу бир түндө жазылган, бирок мына азыркы күнгө чейин актуалдыгын жоготпой мындай элдин сүймөнчүктөрүнө айланды десем болот да. Жакшы. Анан чыгармачылыкта сынчыңыз барбы же насаатчыңыз? Андайларды кандай айтсам болот? Ырыңызды жаздыргандан кийин биринчи кимге көтөрүп барасыз? Дароо эле мамама жөнөтөм, кандай болуптур деп. Анан алгач ого укпай эле жакшы болуптур молодец деп койдум. Анан кийинчерээк анан акырындап ийлеп анан угузат бул жер мынтип калыптыр, тигил жер тинтип калыптыр депчи. Анан бир Чыңгыз деген ошо КТРде алып баруучу аябай баягы ар бир ырды авторларын кимдер аткарган баарын билет да. Анан дароо ошого жөнөтөм кандай болуптур деп. Анан сонун болуптур, анткени ал дагы көп ырларды мага сунуштап турат да. Ушул ыр үнүңө отурат, бул отурбайт, ушул жарашчудай депчи. Ошондуктан анан балама жөнөтөм. Балам да чоң сынчы, кичинекей болгону менен аябай кеп кеңештерди айтат. Анан мен өзүм билип турам да, мисалы могул жери чыгы керек же болбосо ар кыл темада, мисалы ошол эле кийим кийип туруп өзүмө жарашпай атканын билем. Анан калп эле сурап коем да, кандай же жарашпайт экен деп коет да. Аны чынын айтты деп калам. А кээде өзүмө жараштырганын билип сурасам сонун жараштыр депчи, оюмдагын айтат да. Анан кызыгып калдым. Үмүтайдын дүйнөсүн эмне же болбосо кимдер түзөт? Ар бир адамды дүйнө деп атайт эмеспизби? Эң биринчи ыр. Анткени мен кайгырсам да, куансам дагы баардык күчүмдү ырдан чыгарам. Аябай маанайым көтөрүңкү болуп, шат маанайда турсам деле комузду алып дароо ырдап баштайм. Ошол эле учурда тескерисинен аябай кайгырып тагдырым ушунчалык ош кыйыш мезгилге туш келип турганда деле ошол темадагы ырларды ырдап андан чыгарам богумду. Анан жеңилдеп калам. Бир гана ыр. Бош убактыңызда эмнелер менен алектенесиз ырчылыктан башка? Мен жазмалыгым дагы бар. Ойлорумду проза түрүндө жазам. Аябай китепчелерим толтура. Анан ыр дагы жазып коем, бирок коомчулукка такыр чыгарып айта элекмин. Анан кээде минтип калам, эгерде менин ырларымды же болбосо ошо жазгандарымды окугуңар келсе ар дайым мурда билесиңерби мой мир бар болчу. Ошонун статустарынан карагыла, издегиле, азыр деле бар архивде деп калам. Азыр болсо стористерди карагыла деп коем. Ошо менен эле 24 саатта өчүп кетет, сакталбайт да. Анан быйыл ойлоп атам, жалаң өзүмдүн ырларымдан олонго буйрутма берип ошолорду чыгарсамбы деп. Альбом кылып э? Анан сырткары прозалар жазам деп калдыңыз. Кандай багытта прозалар жазасыз? Жалаң сүйүү. Сүйүү багытында. Ошо дүйнөмдү ыр түзөт, анан эмнеден уламалар жаралат? Сүйүүдөн. Жакшы. Анан кандай аракеттерди кылып жатасыз негизи эле кыялдарыңыздын орундалышы үчүн?
Эми мен быйыл ошол кыял эмес, ошо пландардын бирин мурда мен ар бир жаттаган жаңырымды видеого тартып, жүктөп, элден алкы алып, же болбосо тескерисинче сын пикир угуп, ошо менен түзөлчүмүн да. Анан мен көп эле ырымды ар кайсы блогерлерге, ар кайсы YouTube каналдын эрлерине ырдап берип, аларга аябай кошумча салым кылыптырмын. Анан эми ошол өзүмө иштейин деп бел байлап атам. Ошого карата жабдууларды алып, буюрса мына-мына күн-күндө турат. Ошо менен иштейин деп баштадым. Анткени ар бирөө эле үмүт айтканда сени YouTube'тан көрөм дейт да. А YouTube'ту карасам эски гана видеолор сакталган да. Эски, аябай эски. Анан ошо ар бир ырымды ошо силерде айтып калбадыңарбы, клипти аздарды айтып окшойсуңар депчи. Тескерисинче клиптер да толтура. Аларды да ушу басып жатып эле эч жака чыгарбай ушундай экенмин да. Бир телеканалга берсем бирине бербейм дегендейчи. Ошолордун баарын чыгарып элге жарыялоону бел байлап атам. Андан сырткары журналист болгум келчү деген дагы бир баягы маектериңизден угуп калдык да. Ошол жөнүндө айтып берсеңиз. Ооба, жана айтып калбадымбы, жогорку окуу жайлардын башка бирине тапшырам депчи. Бишкек гуманитардык университетине дагы ошо бюджетке өткөм. Ошол жакта журналист болмокмун. Анан бияка келдим, таш түшкөн жеринде оор болду. Анан 5 жыл ушу менен убакыт өтүп кетти, бирок эч өкүнбөйм. Канча тил билсең ошончо адамсың дейт. Мен кыргызмын дагы, түркмүн дагы деп коем. Анан кээ бирөө мындай айтышат да. Түрктөр жаман, түрктөр жаман. Эми сөздүн ачыгы да. Анан жок, мен эч кандай жамандык көргөн жокмун. 5 жыл жатаканасында жашадым. Бекер тамак ичтим факультеттен берет. Ар бир бияктагы улуттук кийимдерин кандай болбосун кийдим. Сахнага чыктым, ошол жерден такш алдым, тил үйрөндүм. Турцияны канча жерине барып келдим. Эл көрдүм, жер көрдүм, дос күттүм деп ушинтип калам. Суроо эмне эле? Суроо болсо ошол журналистик багытты тандалгансыз. Анан бул жактан дагы алып баруучулук боюнча өзүмдү сынадым. Анан өзү диктор болгум келчи. Анткени атам ошо айылдагы күндө Ала Тоо маалымат программасын көрчү. Анан Нурлан Матуев чыкчы. Анан карачы зыңкыйып чыгып алып барып атат. Сен дагы ушундай журналист болсоң, диктор болсоң деп калчы. Ал бир. Анан таятам дагы, мамам дагы кыргыз тилчи, филологтор. Анан ошолордун жолун уласамбы деп ойлочумун. Анан кийин телевиденияларга чакыруулар түштү, бирок таңкы программалар болгондуктан мен ушу уйкуга аябай масмын да. Ошондон жалкоолонуп барбай жүрдүм. Анан кийин болбой эле мына жакында эле Санжира радиосуна диджей кызматка сунуштап, ошол жакта күздөн бери иштедим. Ал кыялым дагы орундалды. Кандай болот экен диджейдин баягы жашоосу? Абдан сонун, анткени мен жанагы сүйүү сөздөрүнө жакынмын деп калам. Анан ар бир сөзүмдү колдоном. Анткени ырдын тексттерин дагы көп билем. Анан кээ бирөөнү түпнуска текстти баягы ыгын келтире айтып койсом, кээ бирөөнү пародия кылып айтып коем же окшоштуруп саптарын колдонуп коем дегендей. Анан аябай эле жеңил болду мага. Анткени ар бир ырдан кийин спич айтасың го. Мындай эле куюлуштуруп эле оп оңой эле айтып кете аласың да. Сонун. Коомчулук кандай калып алды ушуну? Аябай, аябай кучак чая тосуп алышты. Анан сырткары ырчылардын дагы тарыхын билем, кандай ырларды ырдайт билем. Анан ырчылар конокко келгенде кандай суроо беришти дагы билем. Мындай аябай жеңил даяр бир орунга барып отуруп калдым десем болот да. Анан чалуулар болсо: «Ай жаркылдагым, Үмүттай, келдиңби, кайда жүрөсүң?» Келбей калсамчы, баягы эки жакка кетип калам. Анан аябай сагындык деп ушунчалык баягы ырчыга калып тилек айтпай эле, мага калып тилек айтып, баң ачылсын аркы берки дегенде ого бетер канат бүтүп учуп эле каласың да жалжылдапчы. Тим эле сен келгенде студиянын ичи жарык этишет да десе такыр эле жаркытып ийесиң. Анан иштегиң келет да. Чыгармачылыкта ушул жаркыган жүз чарчаган да учур болобу? Болот. Баягы байма-бай иш чараларга катышып, анан
жолдо жүрөсүн көбүнчө, күнү түнү, өзүм да рульда болгондуктан уктабайсың, ошол дагы чарчатыйт. Анан эки жакка барганда, мисалы, тоо ташка да барасың, көпчүлүк чоң мааракет ойлор, жайлоолордо болот дегендей. Анан үшүйсүң. Кедач колосуң, баягы айтып коюшат го, ырчынын бир көргөнүн хан көрбөйт, бир көргөнүн кул көрбөйт депчи. Кээде майлуу сүттүү жерде жүрсөң, кээде такыр мындай ыйлачуу жерге барасың, анан сен тандап алган кесибиң, ошондуктан чыдашың керек деген эле ой мотивация берет да. Убактылуу эс алуу үчүн кандай убакыт бөлөсүз? Же болбосо эмнелерди кыласыз ошол учурда? Ошол эле кайра өзүм алып келип коет, сен тандабадың беле ушул жолду, демек көтөр, чыда дегендейчи. Бирок көбүнчө мен жырга эле жүрөм, анткени баягы өзүм дагы кишичил болгондуктан бат эле эл менен тил табышып сүйлөшүп кетем. Анан өзгөчө ал жакта чыгармачыл адамдар, улуулар барган жерде улуулардын сөзүн капка сал деп, баягы улуулардын сөзүн угуп, алардын баскан изин угуп, тарыхын билбегендеринде сурап, ошол менен эле убакыт өтүп кетет. Бизге бөлүнгөн убакыт дагы соңуна келип жатат. Сизге эркин микрофон сыналы. Урматтуу Манас ТВ телеканалынын көрүүчүлөрү, көрөрмандары, сиздер менен ошол телеканал аркылуу көрүшүп, таанышып жатканыма абдан кубанычтамын. Албетте силерге ийгилик болсун. Ар бир адамдын баскан жолун ушинтип тарыхка калчуудай кылып сонун суроолорду камдап чакырганыңыздар үчүн чоң рахмат. Дагы бир 30 жылдан кийин келсем, кененирээк убакыт бөлүп бересиңер деген ойдомун. Бат-баттан келип туруңуз, албетте сизди күтөбүз. Чоң рахмат. Келип бергениңиз үчүн дагы бир ыраазычылык билдиребиз. Ардактуу көрөрмандар, сиздер Манас телеканалыбызда автопортрет программасын көрдүңүздөр. Аны мен Элдер Асылбеков алып бардым. Ал эми бүгүнкү коногубуз маданияттын мыкты кызматкери, таланттуу ырчы айым, Кыргыз Түрк Манас университетибиздин бүтүрүүчүсү Үмүтай Абдышева болду. Кайрадан эфир аркылуу көрүшкөнчө саламатта туруңуздар.